Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге Кара Балтадан сатыла турган эки баш кой, эки баш кочкорду көрсөтүп беребиз. Бир чоң кочкор, могу токтулар, бирөөсү болсо мондай кулактуу жаш коз кочкор, светлый. Мына ушул коз кочкорго дагы жакшы көңүл буруңуздарды айта кетем. Разрездери дагы өтө жайын экен, мына көрдүңүздөрбү? Анан чоң кочкор, ушул төрт баш бар азыр көлөкөдө. Мына күнгө алып чыгып, бирден бирдеп кармап көрсөтөбүз. Ага чейин бир кыскача маалыматты берип өтөлү. Келе бериң, шеф. Чоң кочкордон баштай беребизби? Чоң кочкор линиясы кандай? Бульдозер. Бульдозер. Жашычы? 4 тиш. 4 тиш. Так, эми кочкор боюнча кеп кылайын. Кочкор мындай эти өтө сонун эт. Азыр кочкорго койгону любой жерде өпкөсү көбөйбөй турган эт экен азыр. Мындай караңыздар, аргыраак болгондо вид качат, бирок кочкор эми бели узун, мойну узун, кулагы чоң, жалбырак, чоң кулак экен, сиздерге көрүндү. Шыйрактары узун, өңү дагы мына нак сиздер элестеткен арашан. Денеси кызгымтыл, кулак башы агыш. Куйрук жагы, куйругу моундай разрез экен, көрдүңүздөр. Жүнү дагы алынган кичине, мына аркаңкы туяктар чала алынган. Ошону мен түздөп алыш керек. Эмнеге дебейсиздерби? Бул сферада мен жүрүп, уже көрүп эме кылдым. Эми мен дебей эле коеюн, мал баккандар барыңыздар билесиздер. Мына аркаңкы оң туяктын оң жагын түздөп алыш керек. Кочкор параметрлери кандай, шеф? Күнгө алып чыгасызбы? Азыр өлчөп дагы көргөзөбүз. Подметр кочкор. Кулак 21. Кулак 21 болду. Мына эки токтучу? Ченез бойдон. Койсо, токтулардан кармасаң биринчи. Жаштары кандай? Чоң кочкор бүтүрөлү биринчи өлчөп, баасын айтып. Токтулар кое беребиз да, азыр кочкор кое берсең жүдөйт. Токтулар да болду. Мына кочкордун баасын айтып кое бериң. Кочкор баасын раз сонун баа коеюнбу? Ошондой кылбасаңыз кыйын. 130 миң. 130 000 сом. Мына кочкордо бүт жагы бар экен. Кочкорду сезону дагы келди. Сезонунда келди, азыр алыңыздар, эң күчтүү убагы, жаш убагы экен. Идеал кочкор. Кана токтуңуз күн о нар жакта экен да. Так, азыр коюп жиберебиз. Кана, айда. Мунун жашын айтып кете бериң, бул эмне кой? 2 тиш. 2 тиш кой. Бунун линиясын билбейм. 2 тиш, бирок узун. Кулак 18. Бою 83. Тиши жаңы, 2 тиш. Тиши жаңы, шаш көрсөтөм тишин. Мунун да туяктарын алышыңыз керек экен. Болду, жүнү кыл жүн, щетка жүн. Колум тийбей атат десең. Узун бойлуу. Ооба. Кулагы кыска, бирок неме. 18 эле кулак. Тоголок кулак экен. Кыска тоголок. Так, тишин ачып кой. Тишини. Жаңы 2 тиш муну. Болду, көрүндү. Мына тиштерден өсө эле келип берди. Болду. О, жүгөрүнүн данегиндей экен да. Жаш тиштер экен, болду. Мына. Жакшы кой экен. Эки кой бир сатылабы же баасы? Эки экөө бир сатылып, экөөнүн баасы 80 миң. Экөөнүн баасы. Чечип жиберер болду. Кой. Аркы койго баралы. Кана. Мына бош жүргөн ушундай экен. Аркы койду эртерээк чечип келиңиздер, а? Бул экинчи кой. Бул да токтуу? 2 тиш бул. 2 тиш, куйругу. Мына. Өтө идеал куйрук, эч качан түшпөй турган куйрук. Кочкор эч кыйналбастан ура турган куйрук. Тишини көрсөтүп коебузбу? Тишини ачып коебуз, а? Болду, бул да эки тиш экен. Экинчи жүнүнө алынбаптыр, а? Эми 1-2 сантиметр нары бери болушу мүмкүн. 82. Канча? 82. 80 плюс, 81. Эми өтө чоң кой эмес экен, бирок кичине аурасы бар экен, а? Мындай, кой сыяктуу болуу. Канча? 19. Болду. Экөө 40 000 сом, а? Экөө 40 000. Болду. Кана, эй, красавица. Мынау красавица кой экен. О, бул коз кочкоруңуз вообще күчтүү экен, а? Мунун эми данныйларын айта бериң. Анниси красавчиктин линиясы. Линия красавчик. Өңү өтө күчтүү экен, э? Өңү окшош жок. Кулак баштары. Мунун мүчөлөрү. Мына алдын, мына эмелери бар го эшек. Мына, куйрукту караңыздар, вообще мощный. Бул турушу мындай питбуль сыяктуу, өзүгө тың турат экен, а? Мынандай жерлери эми башкача да, кара. Болду. Бул канча айлык өзү бул? 3 ай. 3-4 айлык да, бирок январь февральский козулар уже көрүнүп эле турат да, чоң болот алар, туурабы? Жок, бул Көрүнүшүнөн. Кулак, баягы элдер айткандай, учу кайрылган мынандай дешет го, ошондой да. Так, кулактын формасын көрсөтүң. Кулак. Кулагы канча дедиңиз? Кулагы 19 болсо керек. Чыра коелу, булар сен дагы өсөт десең. 19 дейсизби? 19. Мына жетет мына. Мындай өтө эркекче өлчөдүңүз, бирок кулагынын жайгашкан жерлери өтө өтө күчтүү экен да. Мунуку 20дан ашык кулак болот дечи. Айтың, мунун баасы канча болот, ошону? 35 000 сом. Баасы 35 000 сом, а? Куйруктарын тартып. Ушунуңузду билбейм эми, албаса анда таң калам, элдергечи дарсап кетиш керек. Бирок бааны өтө зор койдуңуз, бир ойлодум эле, жогорураак баа коет го депчи. Муну тумшуктарына турган эсен. 35 десе, алсаңыздар, акча керек убакта, любой убакта мындай жеңил сатып аласыздар да, кыскасы. Болду, өтө сонун баа койду. Бошото бер эми, башка канчалык көрсөтөбүз? Бульдозер линия экен, э. Мына, козу 35 000 сом. Чоң кочкорду алып келиңиздер, тарталы. Эми чоң кочкорду да бери алып чыктык. Башында 130 000 сом деди эле, күткөнүңүздөргө рахмат. Мыногу кочкорду эми жакшылап көрсөтүп коелу. Мына, козу кетсе сонун болот эле. Кочкор мындай диңкилдеген кочкор экен, ана тирик кочкор экен. Мындай бош эмес экен да, мындай ушар болуп турат экен. Киши келгенде мындай чочулап. Ушунусу жакшы, бирок кочкордунчу. Кочкорду көрүп атасыңбы, эсен? Алды жагы бийик. Куйрук түшүп кеткен эмес. Эми кочкоруңуз качты го. Качканынан байкадым, мындай кээ бир кочкорлор мындай өрт болот го, кыйын болот, өтө тез болот го, билесизби? Жана шыпылдап турат го. Ушундай кочкор экен да, мына чоң кочкорчу. Ана эки токту дагы ушу менен кошо турат, может быть, качып калды, может быть, кача элек. Канча күндөн бери бирге турат? Бир жумадан өттү. Эки токто, э? Если что. Азыр примерно ушул июль болсо, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрдын 20сынын ары берисинде тууса, ушул кочкордон качып калган болот экен, а? Болду, так, боюн өлчөм эми. Тумуктай 96-97 болду. Кыскасы, жүнү кыркылганда ушунча. Кышта, короче, метр болот экен да, калың жүнү менен, э? Жок, бул азыр эми эле арык дейсиң. Жок, кышта калың жүнү менен дейм. Жүндө эле 2 сантиметр кеңири кошуп коет да. Бирок кулагын жайгашкан жери да сонун экен кочкордун. Титиреп турат го. 21. Бир болду. Баш, өң вообще сонун экен. 130 000 сом деген кочкор мына ушул. Төштү карап. Баштын чоңдуктары. Кана анда эмесе ушул кочкор жакса, мына Кара-Балтада турат, көрүңүздөр. Линия бульдозер экен. Мына өзүңүздөр да көрдүңүздөр. Кичине туяктарын оңдоп кыркыш керек экен. Аркаңкы туяктарын кичине кыйшык кыркып коюптур. Техникалык пауза болуп калды. Эми козу жок, кочкорду жакшылап өзүңүздөр дагы көрүп коюңуздар, э. Кыскасы, ээси айткан маалыматтарды сиздерге жеткизип бердик. Ойлонуп көрүңүздөр. Тишини гана көрсөтөбүз азыр. Мончогу бар, мойну дагы жоон, мойну узун, асты бийик, аттын формасында экен, э. Тишини бир көрсөтүп коюң. Андан кийин болду, э. Төрт тиш дейсиң. Көрдүңбү дам? Төрт тиш кочкор. Канча ошондо, 2 жашпы? Мындай. Мындай мойнуга сазып коюң мындай. Эктен басың. Мына келер 1.50. 1.50. 1.50. 1.51. Неме 1.50 деген? Эми муну менен биз так өлчөй албайбыз да, бирок узун экени көрүнүп турат. Кара-Балтада байкелер, телефондун баарына чала бересиздер. WhatsApp, Telegram бүт баарынан, түз чалуу бар. Доставкаларды уюштуруп берет. Аз гана, саз гана Өзбекстанга чейин доставка сүйлөшүү жолу бар да, эми ал төлөп бербейт, эми уюштуруп берет. Болду, бошот кочкоруңду. Если тетиги эки кой ушу декабрдын 20сынын ары берисинде тууп калса, ушул кочкордон. Бары эле, бирок кол алсаң, көрдүм да мен. Декабрдын 20ларынын ары берисинде туурса, ошондой болот да, 20сынан кийин ушундай да. Көрбөдүм, бирок мындай деп аткан экен да. А, секирип атканын көрбөдүңүз э? Чыттагы короз да. Болду, кана, ушул төрт баш Кара Балтадан сатылат э, сүйлөшө бериңиздер.